İşker Bardabay Abdıraimov bala kезинен малга жакын өскөндүктөн мал чарбачылык багытындагы işkerliktin оош кыйыштарын жакшы билет. Ошол үчүн ал 3 жыл мурда банктык насыялык уюмдардын биринен işkerlik үчүн алган насыясын максаттуу пайдаланып ийгиликке жетишкен. Алгачкы бизнесин 100 баш койдон баштап, учурда ошол майда мал жандыктардын саны 500'den ашты. Азыр короодо эт багытында 100'гө жетпеген кой эчкинин 7 пародасы багылууда, калгандары жайлоодо, дейт işker. Bugünkü günde 3. tölünü aldık, 3. yılın tölün. Buna Kırgızstan'a şu birincilerden bolup Dorper degen et bağıtındagı koylordu alıp geldim. En başında 33 baş kelgen bolçu. Alar da önüktürüp başladık. Andan 21. yılı Belarusya'ga barıp oşol jaktan köp çarbalardı özüm kıdırıp 50 baştan aşık Ile de France jana Merinoland degen parodan alıp geldim. Ал эми экинчи ишкер ата мекендик таза продукцияларды чыгарат. Насиянын жардамы менен баштаган бизнеси жанданып, азыр чоң киреш алып келген булакка айланды. Ишканадан чыккан туз алган бадыран, кант, уксус, томат, ар кандай даамдагы соустар ЯЭП өлкөлөрүнө чейин экспортолот. Ишкананын директорунун айтымында, пандемия убагында насиялык банктар төлөмдүн мөөнөтүн узартып бергени менен ишкерлер үчүн жеңилдик болгон жок. Ошентсе да ишкана ишин токтоткон эмес. Бизде 100% менен алганда 30% продукциясы, то есть чыккан накта продукция экспортко кетет, калганы полностью Кыргызстанга. Заманбап экономикада насыясыз ишкерлик баштагандар өтө аз. Жогоруда сөз болгон ишкерлер сыяктуу насыянын көмөгү менен бизнесин чоңойтуп, каржылык абалын чыңдап алгандар көп. Бирок арасында банкрот болуп, үй жайынан айрылгандар дагы жок эмес. Ошол себептен улуттук банктын адистери банктык насыялык уюмдардан алган каражатты максаттуу пайдалануу үчүн финансылык сабаттуулук ербини аталышындагы семинарларды өткөрүүдө. Ушул тренингтердин жүрүшүндө адамдарга негизи кредит алуу жана кредит уюмдары менен иш алып баруу дагы темасы каралган. Эмнеге дегенде бул азыркы учурда адамдарга кредит каражаттар албетте сөзсүз мындай керек болот. Жардамда пайдасы бар. Албетте аны кредит алууда адам ар дайым жакшылап ойлонуп, өзүнүн баягы кайта төлөй аламбы, төлөй албаймбы деген суроону коюш керек. Улуттук банктын маалыматы боюнча бүгүнкү күндө Кыргызстанда жалпы насыя алуучулардын саны 520 миңден ашат. Адистер өлкөдө кредитти 3 топко бөлүп карашат. Биринчиси ишкерлик үчүн кредит, экинчиси керектөө үчүн болсо, үчүнчүсү ипотекалык насыя. Булардын ичинен керектөө үчүн берилүүчү кредиттен оолак болуу керек. Себеби насыянын бул түрү чыгашынан башка пайда алып келбейт. Ошол үчүн адистер бардык карыз алуучуларды жоопкерчиликтүү болууга жана алган насыяны максаттуу пайдаланууга чакырат. Айжамал Болот кызы, Руслан Сабатаров, Алатоо 24.